Мурун бандиттерден коркчу эле, азыр милиция кирип жүргөн кишилерден корко тургандай эле заман болуп калган окшойт Сокулук ичиндечи. Билем, адилеттүүлүк болобу, болбойбу. Менин баламды жана антып тепкилегендер бул адамчылык эмес да. Менин балам ордун ким толтуруп берет? Мен ушунчалык Калтып кетти, ушу артында туяк калган жок, энин артындачы жата калды 25 жашта. Мен камчыбек Ташиевдин помощнигимин. Алдыргы видеолорду алдырып кой дептир. Бандиттен эмес, милициядан коркуп калдык. Тойдон ажал тапкан Бексултан. Сокулукта 25 жаштагы жигит тойду сабалып комага түшкөн. Бул тууралуу анын жакындары билдирип, Сокол медиа сайтынын редакциясына кайрылышты. Энем Бексултан досунун үйлөнүү тоюна барган. Ал жерде коноктордун ортосунда түшүнбөстүк жаралыптыр. Ошондо бир топ киши аны көчөгө сүйрөп чыгып сабашкан. Ал коргонуу үчүн качып баратканда уна уруп кеткен. Сабаган жигиттердин бири уна сүзүп кеткенден кийин да энемди башка тээптир. Энем 12-13 күн өмүр үчүн жаны менен талашып, ажалга моюн сунду деп билдирди агасы. Ал дарыгерлер Бексултандын жашап кетишине кепилдик жок экенин айтышканын жана Сокулук районунун милиция кызматкерлери менен тергөөчүлөрү бул ишти жакшы алып барбай жатканын белгиледи. Мен камчыбек Ташиевдин помощнигимин. Алдыргы видеолорду алдырып кой дептир. Сокулук районунун кызматкерлери иштей элек. Мына Баламды мына өлтүрүп коюп өстөрү басып жүрөт. соттон катышыш үчүн документтерин даярдоого атам. Айлам жок. Тигине сүрөтүн тартып аласыз, тик көрсөңүз сүрөт. Айбан жок деп койгон. Акча өндүрүп ушинткен балдар экен деп уктум да. Эми аны деги милиция кызматкерлери өздөрү көзөмөлгө алып өздөрү жасасын, болбосо анда Алла Тааланын өзүнө койдум да, ошол Аллах Таалам жазасын берсин. Эх, шашпачы, кайда шашып барасың? Ансыз деле өмүр кыска. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2, байланыш номеру +7 925 103 22 55.